Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, биз өткөндө өкмөткө акчаны кайдан табабыз дегенде булактарын көргөзүп бердик эле, урматтуу төрага. Налог деле көбөйтө бербей, башка кошумча булактарын таап бердик эле. Мына, Марлен Абдрахманович экөөбүз оң рулдуу автоунаалар боюнча мыйзам жазып, баарын даярдап, өкмөткө жибергенбиз. Абхаз, армяндар боюнча мыйзам даяр. Өкмөт былтыр, Акылбек Усенбекович, ушул жерден айттым элем, өкмөт позициясын билдирип койсун. Оң рулдуу унаалар дагы эле кирип атат. Өкмөт дагы эле проблемаларды үстү үстүнө жыйнап атат да. Кыргызстангачы бул келечекте чоң проблемага айланат. Ошондуктан, Алмазбек Акунжанович, өкмөт позициясын билдирсинчи. Биз или оң рулдуу машиналардын баарын иреттеп, мыйзамдаштырып берип, баардык жол жобосу менен токтотуп, андан кийин киргизбей коюшубуз керек да. Болбосо бул көйгөй улам улам көбөйүп атпайбы. Булар аябай көп, азыр миллиондогон долларлар казынага түшөт. Алмазбек Акунжанович ГИКке которсун ошол акчаны, Коргоо министрлигине, чек араны бекемдөөгө. Мына, Ысык Көл солипроводду какшап атабыз, капельный орошение ге Кыргызстан боюнча ушул акчанын кереги жокпу? Миллиондогон доллар өкмөткө таап берип, көргөзүп атабыз. Эми Ички иштер министрлиги тоскоол болуп атат, заключение бербей атат дейсиңер. Мындайга келгенде заключения ны бат эле берет экенсиңер. Минфин менен Ички иштер министрлиги элдин көйгөйүн чечкени келгенде эле узатып эле, 1-2 жыл тээп коюп атасыңар. Бул көйгөй жыйналып атат, бир күнү жарылат, Алмазбек Акунжанович. Ошондуктан сизден өтүнүч, өкмөт эртерээк заключение берип, ушул көйгөйдү чечишибиз керек. Рахмат.